Жаңы теманы баштайбыз. Биринчи сабактын темасы этиштин сөз түркүмү катары мүнөздөмөсү. Сабактын максаты этиштин сөз түркүмү катары мүнөздөмөсүн грамматикалык түзүлүшүнө карай бөлүнүшү жасалышы жөнүндө боюнча маалымат алабыз. Жана алуу менен 12 жазуу кепте туура колдонулушат. Этиш деп эмнени айтабыз? Yetiştin kança çağı bar? Yetiş sülümdün kaysı müçesi bulut? Yetiştin gramatikalık tüzülüşü kançağa bölünüd? Yetiştin söz türkümü qatarı münözdümüsü? Yetiş degen emne? Zattın, kıymıl hareketin, jana anın alabadın bildirücü söz türkümü yetiş dep ataybız. Yetişke tümündüğüdü sorulardı berebiz. Эмне кылды, эмне болуп жатат, эмне болот деген суроолорго жооп берет. Мисалы келтире турган болсок, жакында жаз келди. Бул жерде этиш кайсынысы болду? Жаз. Эмне келди? Жаз. Сүйлөмдүн эси жаз. Эмне келди? Келди деген бул этиш. Кыштын камын жазда ойло. Бул жерде этиш кайсынысы болду? Жазда ойло. Yetiştin negizgi belgileri. Birinci belgisi leksikalık belge. Leksikalık belge zattın kıymıl hareketin alabanın bildirir. Alemi ikincisi morfologiyalık belge. Jak, jana, çak boyunca özgürlülür. Alemi üçüncüsü sintaksistik kızmattın yetiştirde sülümdürdü bayan doğuştuk, bışık doğuştuk milletti atkarat. E менен жак жана сан боюнча ээрчишет. Мисалы келтире турган болсок, мен китеп окуп жатам. Бул жерде этиш сүйлөм кайсынысы болду? Окуп жатам. Мен айылдан келдим. Сен кайдан келдиң? Айылдан келдим. Айылдан деген бул толуктоочу болот. Ал эми келдим деген бул эмне болот? Баяндоочу. Yetiştin gramatikalık tüzülüşüne karay iki topko bölübüz. Birincisi, jönökö yetiş. Bir gana sözden tüzülüp turgan söz türkümdördü biz jönökö yetiş deybiz. Misal ayta kete turgan bolsok, asel saltanattuu keçede ırdadı. Bir sözden tüzülüp asel saltanattuu keçede ırdadı. Bu zirde kaysanısı jönökö yetiş jana yetiş boldu ırdadı. Эмне кылды? Ырдады. Жакында айылга барам. Качан? Айылга барам. Айнаш сайма сайды. Эмне сайды? Сайма сайды. Ал эми татал этиш деген эмне? Татал этиш эки жаандан көп сөздөн түзүлөт. Татал этиштер өзүнчө жазылат. Айрым учурда бирге да жазылат. Мисалы, бара жатат, баратат, келе жатат. Келатат, студенттер достук жөнүндө сүйлөшүп келе жатышкан. Бул жерде кайсынысы татал этиш болду? Эмне кылып атышат? Келе жатышат деген бул татал этиш болду. Этиштер жазууда эки түрү тең колдонулат. Этиштин жасалышы морфологиялык, синтаксистик жол менен да жасалат. Морфологиялык жол менен жасалышы жөнөкөй этиш. Yetiş, tuğbasa yetiş, ungu türünde oturat. Misalı, bar, kel, ket, jür, bar, otur, oku, jıy, koy, tur. Alemi tuğunda yetiştirdi, müçelerin jardam arklu, ar türdü söz türkümdörünün cisalat. Misalı, kanday sülümdür, la, müçelerin jardamın, balta la, kay, çı la, kozdo, baş, da. Ал эми мүчөнүн жардамы аркылуу лаш жардамдаш, дос тош, кездеш, а сана, чене, көзү жана жаша. Кар деген мүчөнүн жардамы менен башкар, өткүр, аткар. Ал эми синтаксистик жол менен жасалган татаал этиштер эки жаандан көп сөздөн турган өз ара тизмектешип кыймыл аракети жөнүндө бир гана маанини билдирет. Мисалы,
Сүйлөй баштады. Жардам кыл. Ойноп күлдү. Алышып беришти. Эки тиштин сөздүн тизмегинен кет жазып отур деген келип кет жазып отур деген бул татаал этиштер болду. Ал эми атоо сөз менен жардамчы этиштин тизмегинен жасалат. Мисалы, кулак сал. Бул жерде кайсынысы негизги этиш болду? Кулак негизги этиш, жардамчысы сал. Адам бол. Негизги этиши адам, ал эми жардамчы этиш бол. Бата кыл. Негизги этиши бата, ал эми кошумча этиши кыл. Татаал этиштеги негизги жана жардамчы бөлүктөрдүн алардын жасалышы. Эки этиштин же атоо сөз менен жардамчы этиш айкашынан уюшулуп бир татаал кыймылды атап көрсөтсө татаал этиш болот. Алардын ичинен көз негизги эки сөз жардамчы сөз болот. Мисалы, жардам кыл негизги жардам, ал эми кошумча кыл. Кулак сал негизги кулак, кошумчасы сал. Үмүт кыл негизгиси үмүт, ал эми кошумчасы кыл. Негизги этиш кыймыл аракетти билдирген этиштер негизги этиштер дейбиз. Ал эми кошумча кыймыл аракетти билдирген этиштер булар жардамчы этиштер деп атайбыз. Ке улануучу жак мүчөлөр. Биринчи жак жекелик жагы, толук түрү жана толук эмес түрү. Биринчи жак мын, бара, мын. Толук эмес түрү мы, барам. Экинчи жак сын, барамын. Толук эмес түрү барат. Үчүнчү сылык түрү барасыз, бараңыз. Толук эмес түрү ңыз, барсаңыз. Үчүнчү жагы барат. Көптүк санында толук түрү биз, барабыз. Толук эмес түрүндө бардык. Экинчи жак сыңар, барасыңар. Ал эми толук эмес түрү ңар, барсаңар. Сылык түрүндө сыздар, барсаңыздар. Толук эмес түрүндө ңыздар, барсаңыздар. Ал эми үчүнчү жакта барышат. Этиштин үч жагы бар. Биринчи учурчак. Учурчак деген эмне? Кыймыл аракеттин сүйлөп жаткан учурда болуп жаткандыгын көрсөтүүчү этиш сөздөр учурчак деп атайбыз. Этиш сөздөргө чакчылдардын а, э, ый, ып мүчөлөр андан кийинки жак мүчөлөрү менен уланып жат, тур, бар, кел, бол, отур, бер деген жана башка көмөкчү этиштерди кошо айтылышы аркылуу түзүлөт. Мисалы, Бактыбек мектепке бара жатат. Жүргүнчү улам эки жагын карай берди. Ал эми экинчи келер чак деген эмне? Келер чак кыймыл аракеттин окуянын келечекте болоорун көрсөтүүчү этиш сөздөрдү келер чак деп атайбыз. Келер чак кыймыл аракеттин аткарылышын карай айкын келер чак, арсар келер чак болуп экиге бөлүнөт. Мисалы айта кете турган болсок, мен жакында Москвага барамын. Мен жакында барып калармын. Ал эми этиштин үчүнчү чагы өткөн чак. Кыймыл аракеттин окуянын сүйлөнүп жаткан учурдан мурун болуп өткөндүгүн билдирген этиш сөздөр өткөн чак деп атайбыз. Мисалы айта кете турган болсок, мен бардым, биз жазыптырбыз. Сабакты бышыктуу. Этиштерге кандай суроолор берилет? Этиш деген эмне? Этиштин жакталышы деген эмне? Алар кандай жак мүчөлөр менен өзгөрөт? Өткөн чак деп эмнени айтабыз? Келер чак деген кандай суроолор берилет?
Анда мен силерге үйгө тапшырма, чактарды катыштырып, 5-6 сүйлөм түзгүлө жана морфологиялык талдоо жүргүзгүлө. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат.